Исмаил Исаковдун тетири ой жүгүртүүсүнө кыска жооп жазууга мажбур болуп турам. Эсиңизге түйүп алыңыз. Эч бир жерди анклавга айлантпайбыз. Такталбаган, өз оюңуздан чыгарылган маселени айтып элдин бүйүрүн кызытпаңыз. Жерлерибизди анклав кылып коюучу документтерди кабыл алып карап турчу биз эмеспиз. 1924-27 жылдагы жана 2021 жылдагы кабыл алынган эки документтен 39 деген номер менен кабыл алыныптыр. Муну атайлап жасаган деп жазыпсыз. Ушунча жылдан бери чоң кызматтарда жүрүп, бирок ушул жөнөкөй нерсени билбегениңиз өтө уят иш. Себеби бардык документтер катар номери менен гана кетет. Эч ким каалаган номерин кое албайт. 2021-01-05-те кабыл алынган протокол кабыл алынгандай аткарылса, эки өлкөгө тең ыңгайлуу болот жана башка бардык чек ара тилкелерин толук тактап алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Туура айтасыз, Союз тарагандагы чек арабызды 1 метр кыйшайтпастан сактап калуу милдетибиз жана ошондой болот буюрса. 1991-92 жылдары кабыл алынган, катышкан бардык өлкөлөр ратификациядан өткөргөн келишимдерди аткаруу эки өлкөнүн тең кызыкчылыгына дал келет деп эсептейбиз. Эч качан сиз айткан Исфара, Чоркух, Аксай, Варух жолуна эл аралык статус берилбейт. Бул айтканыңыз кыргыз элине кылган чыккынчылыгыңыз болот. Төрт көчөнү сиз да бергиңиз келип турабы? Мен баарында берилбейт. Бир гана Аксай, Варух жолу протоколго ылайык эки мамлекеттин башчылары кол койгон келишимге ылайык жолдун статусу аныкталып, андан соң салынат. Кандай шарттар коюлушу керек экендигин бул жерде көрсөтө албаймын. Коңшулар бизге окшоп мамлекеттик комиссия түзгөн протоколдорду ачык талкуулап, сырын ачып салбайт. Ошондуктан мен дагы 39 протоколдун сырын ачпоо керек деп эсептеймин. Мени кээ бир нерселерди айтып турууга мажбур кылып жатасыздар. Бүгүнкү күндө мамлекет бизге ишендиби? Демек биз жоопкербиз. Мамлекеттин тагдыры, чек арасы менен айкалыштырып саясий упай топтоого жол берилбеши керек. Комиссияны жоюга эч кандай негиз жок. Исаков кааласа комиссияга кошуп алалы, иштеп берсин. Бирок далилсиз, компетенциялык сөздөрдүн таратуунун мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн токтотуш керек. Эгер ушунчалык эле күйүп-пышып жатсаңыз, аскер адамы катары сыр сактоону негиз кылып сурасаңыз, баарына жабык иретинде жооп берүүгө даярбыз. Сиздин максатыңыз калп нерселерди коомго жайып, эптеп чек ара маселесин чечүүнү кечеңдетүү. Сизден кем эмес мекенчилдер, сизден кем эмес акылдуулар иштеп жатабыз жана жасаган ишибизге кыргыз элинин астында жоопкербиз. Жабык эшик артында саясатчыларды, талдоочуларды чакырып маалымат берүүгө даярмын. Көп нерселерди ачык айкын жаза албадым, туура түшүнүп кечиресиздер деп ойлоймун. Бул боюнча дагы маалымат бердим азыр депутаттарга. Бул жерде эң негизги маселе ошо депутаттардын маселеси, ушу протоколдо Варукка жол берилет экен, Варукка коридор берилет экен деген суроолор чынбы, чын эмеспи дегенден протоколду буларга окуп да бердим. Протоколдун содержаниясын жеткизип да бердим. Ал жерде так айтылып турат. Эч кандай Варукка коридор берилбейт. Эч кандай бир ашыкча бир жолдор курулбайт. Биз ошол Варуктун, то есть Аксайдын чыгыш тарабынан, күн чыгыш тарабынан берилип аткан азыркы беребиз деген же болбосо ошону согласовать этебиз деген жолдун проектиси эмне үчүн? Себеби ошо аксайлыктардын өзүнүн коопсуздугун сактайлы жана Варукка кирип чыгып аткан адамдардын коопсуздугун сактайлы деген максатта. Бирок ал жол курулуш үчүн биринчиден протоколдо так жазылып турат. Орысчасын айтайын, орысчасын. Статус данной дороги определяется межгосударственным, то есть соглашением между государственным соглашением между двух стран деп турат. То есть ал эки мамлекеттин ортосундагы келишим болуп, бул жолдун статусу боюнча, болмойча ал жол курулбайт. Айтымында учурда номер 39 протокол боюнча ар кандай спекуляция жүрүп жатат. Айрым депутаттар менен блогерлер бул боюнча туура эмес маалымат таратып, ажиотаж жаратып жатканын да белгиледи. Эки мамлекеттин ортосундагы жолдун статусун аныктоо президенттерге гана таандык болот. Biz аларга предложение беребиз, ошо негизинен анықташат. Ал жол кимдин жолу болот, кайсы территориядан өтөт, узундугу кандай болот, ким курат, ким обслуживать этет, ким ага акча төлөйт, мунун бардыгын ошол келишимде жазылат. Ошондон кийин гана каралат. Протокол ачык, дагы бир жолу айтайын. Протокол ачык, протокол
открытом пространстве имеется. Это просто-напросто боякали, кому-то это выгодно, чтобы там в таком плохом свете это показывать. Только в этом смысле показывают. Мындан улам чек ара маселесине көз салган тиешелүү мекеме жетекчилери элди официалдуу маалыматтарга гана ишенүүгө, ар кандай ушак айыңчылардын пикирине таянбоону өтүнүшүдө. Себеби ар бир документ мамлекет жетекчилеринин көзөмөлүндө экендиги, өлкөнүн бир дагы метр жери башка өлкөгө берилбестиги кошумчаланды. Өкмөттүк аралык комиссия иштей баштайт, кийинки аптадан баштап. Ошол Лейлек район Майти жерлигинде барганда токтоп калган. Себеби ошого чейинки жерлердин баардыгы населенный пункт эмес болчу. Теперь анан бул жака населенный пункт башталып атат. Конунду, интернационал, максат, борбордук 1, борбордук 2, арка, то есть арка 1, арка 2, борбордук, катта туз деген эмелер бар, населенный пункттар бар. Ошолордун арасына келдик, эң чырмалышкан, эң оор жерге келдик да. Ошону иштөө боюнча азыр чечим кабыл алынды. Буюрса жумушчу топ описание границы деп коет. Ошо жумушчу топ границаны жаза баштайт. Биринчиден, чек ара маселеси жөн эле сүйлөшүү менен бүтпөйт экен, көрдүңүздөр. Армия күчтүү болуш керек экен, ошон үчүн армияга модернизацияга абдан чоң көңүл бөлөлү, бул өтө маанилүү. Каражат бөлүш керек болсо каражат бөлөлү. Биздин аскерлерге чоң рахмат. Экинчиден, чек ара маселесин чечүү үчүн ал жактын адамдар көчүп кетип калбаш керек. Биз Баткен элине рахмат айталы. Ошол жерде ушунча кыйынчылыкка карабастан жашап атканына. Жапырт көчүп кетип калса, маселенин бардыгы ошондо чыгат. Көчүп кетпеш үчүн иш жумуш орундарын түзүш керек. Билем азыр мамлекеттин чама чаркы чектелүү. Ошон үчүн ишкерлерге шарт түзүп берели. Ким эгерде ошол жакта жумуш орундарын түзсө, ошолорго налоговый каникул болбайлыбы? 5 жылга налогтон бошотолу. Ким эгерде фабрика курса, цех курса, завод курса, жумуш орундарын түзсө, бул өтө маанилүү. Үчүнчүсү, биз билгенден быйыл 11,5 миллиард сом айыл чарбаны колдоого бөлүнөт деп атат. Ошону жеке колдорго бербестен, жеке колдорго берсең көпөсөр алат экен да иштетип коет экен, эртең бир күнү дайын таппай калабыз. Андан көрү мен суранат элем, ушул Баткен жергесине суу чыгаралы, анткени ким барса билет. Кадамжайдан Лейлекке чейин мындай такыр жерлер аябай көп. Ушул багат иштели. Анан жолдорун курууга көңүл бөлөлү. Анткени өткөндө көрдүңүздөр. Трасса жабылып кала турган болсо, запас жолдор абдан жаман акыбалда. Ошондуктан биз шуну сунуштайт элек. Анан комитеттин көчмө жыйынын Баткенде өткөзөлү. Эл менен сүйлөшөлү. Ошол жерде барып акыбалды караган бул өтө маанилүү нерсе. Азыр мына Кыргыз-Тажик чек арасында кооптуулук чегине жетти. Казактар айткандай шиши толуп жарылганы турат. Ошондуктан биз парламент, жогорку кеңеш эчтеке болбогондой эле болуп отурганыбыз туура эмес. Ошондуктан мен эмнени сунуштайт элем. Ушул Тажик-Кыргыз чек арасы боюнча депутатский комиссия түзсөк. Депутатский комиссиянын максаты күнөөлүүлөрдү издештөө эмес. 30 жылдын ичинде биз эмне себептен ушул деңгээлге жеттик? Эмне себептен ушундай согушка чейин бара турган деңгээлге жеттик? Өзүбүздүн кошуналаш тууган республикабыз менен, кошуналаш тууган эл менен кандай даражага жеттик? Ошондуктан ошону изилдештен. Экинчи максаты ошонун бардыгын изилдеп туруп, ошолордун оруусунун причинасын тапкандан кийин мен ойлойм, стратегиялык, именно Тажик-Кыргыз чек ара боюнча стратегиялык саясатты иштеп чыгышыбыз керек. Мындан биягына мындай эле жөн эле чыр-чатак чыкканда эле чыгып барып ошол жерде басып койгон бул жарабайт, болбойт. Себеби деген бүгүнкү күндө чыр-чатактар вообще жогорку деңгээлге чыгып кетти. Ал уже спецслужбалардын спецоперациясына айланып кетти, бүт барды конфликт.